элди разы кыла турган журналистик материал даярдаган Бакиевтерден калган улутташтырылган объектилерди кантип азыркы бийликтегилер өздөрүнө ылайык таптырып тикейден арзан баага сатып алуу операциясын изилдеп чыкканда анан бизди нааразы кылганы эл абдан ыраазы болуп атат. Элнуранын ошо өтө кыз башы менен ошондой өзүнүн өмүрүн тобокелдикке салып алдырмак ошондой күчтүү материал даярдаганына. Ал эми биздин бийликтегилер ошондон баштап Элнура Алкановага тиги нааразычылыгын билдирип ага негизсиз кылмыш ишин козгоп атышат. Алдырмак ошол окуя маалым болгондон кийин республиканын чегинен сырткары жерге чыкпайсың деп кысым көрсөтүштү. Азыр дагы саясий заказ саясий кысым болуп атат. Бүгүн жарандык активист катары мен ошол экономикалык кылмыштарга каршы мамлекеттик кызматынын алдында турам. Талабым Алкановаға рахмат. Элдин атынан силер дагы эгерде уятыңар болсо, эгерде чын эле Кыргызстанды коррупциядан алып чыгабыз, Кыргызстан коррупцияга малынбаган өлкө деп мекен үчүн кызмат кыла турган болсоңор, уятыңарды сезип, кемчилигиңерди сезип туруп, Элнуранын ордуна силер кызматтан кеткиле. Бирде Алканова кандай кылмыш кылыптыр? Болбогон бир токтомдорду, баяндамаларды жазып атышат. Ал болсо Элнура банктык жашыруун сырды ачкан, маалыматтарды элге жарыялаган дейт. Тескерисинче ал ошондой мындай өзүнүн тиги чеберчилиги менен ошондой фактыларды анализдеп алып анан элге жарыялап отурат да. Разглашение банктык жашыруун сырды жарыялаган дейт. Таң калыштуу да, муну окумуштууга деле окуучуга деле түшүнүктүү да. Ал эмне банктын кызматкери эмес, ал журналист катары барып атат. Ошондуктан мындай бул жерде аябагандай чоң тема булчу. Алкановага чынында эле ыраазымын. Сөз эркиндиги жөнүндө да кеп болуп атат. Журналисттер жаңарды жапкыла, эч кандай материалдарды жарыялабагыла, биз өзүбүз билебиз, өзүбүздү өтүбүздү өтүгүбүздү төргүлөйбүз деген эле принцип менен аракет. Сооронбай Шарипов жакында эле шайланган кызмат эме президент улуттук коопсуздук эме коопсуздук кеңешинде айтпадыбы, мен ар бир коррупциялык иш, ар бир туура эмес сот иши болсо күрөшүүгө даярмын, бул менин ишимдеги негизги приоритеттүү багыт деп айткан. Эгерде биз президентти сыйласак анда ошол ишибизге жараша сөзүбүзгө жараша иш кылалы да, анан журналисттерди кысымга алып көчөгө чыкпагыла, ачыкпагыла, баспагыла деген бул туура эмес. Эл аралык уюмдар дагы убагында туура коңгуроо кагып атышат. Бирок биздикилер көнүмүш адат, баягы уйга жүгөн салабы, көнүмүш адат калабы дегендей дагы эле жооп болбой эле Элнуранын артынан саят түшүп атышат. Токтоткула муну.